Үй алам деген адамдар, сиздерге жакшы кабар бар. Жакшы жакка буйруса ташталууда кадамдар. Баштапкы төлөм 25, мындан ары ал 15. Аткарып элдин талабын, мыйзамдан алып ал кеңеш. Калыкпай иштеп күнүгө, таза иштер жүрүүдө, жеңилдиктер түзүлүп, келечек эл үчүн иштеп келүүдө. Үйү барлар үйүнө, үйү жоктор келгиле, анда келечектин өзүнө.